Бою канча чыгат, Бекмат? Палбан экен бирок, а? Жоонунан экен да. Ушул ат бүгүн Ноокендин Ленин жолунан чыгып атат. Өздөрүнүн үйүрүнөн чыккан экен. Улаш абанын. Ошондойбу, Бекмат? Кайта бер. Ары бери бастырчы. Ха. Баскан турган, бирок жоон экен. Прессте көн айланбай тура турган фигура бар экен да. Азыр турайынчы, улагы, теги, жашы, бою кандай? Бардык маалыматын беребиз. Кайта бер, Бекмат. Бастыра бер, э? Баскан турганын байкасаңыздар болду. Бекмат, бери кайрып турат дейм. Иттен үркүп атабы? Болду, бери кайры. Э. Бурулгандары тезби? Бурчу нары бери анда. Э. Тарбия келген окшойт, э. Мага жоондугу жакты. Болду, кайта бер. Болду, жарайт, жарайт. Аха, ассалому алейкум дагы бир жолу, Бекмат. Бүгүн бул атты элге салып атабыз. Кол бала деп калдың, өзүбүздүн үйүрдөн дейсиң. Маалыматын берели. Маалыматы өзүдөн эле чыккан. Э? Атасы бир жерде ат эле. Улак ушу Элдос кичине кичине салды эми 9-10 жаш бар така улакта. Биз ийип салбадык. Эми жаш деп. Жашы 4 жаш. 4 жаш жаңасы. Жакшы Мунун экен го. шериктерин эми өзү жакшы пулга саткам. Эми кунан кезинде. Бирөөсүн Өзбекстанга, бирөөсүн Сузакка. Эсен Гай деген кишиге. А, Тайгарадагы ГАИге сатылганбы? Кыйын аттардын эсен дагы. Чоң болчу, 1.60, 1.60 үстүрөөк болчу. Жакшы Булчу? жакшы кеткен. Бул деле ушу 1.55 чыкса керек. Аха. Өтө кичине эмес экен дегеним да. Кичине эмес. Бул эми ал бул жем жесе жакшы жем жей элек. А? Жем жесе жазы менен жебей эле көктөп турду. Жем жебей фигура ушулбу? Жоон өзү. А. Жоон. Жакшы экен. Тарбия кандай? Тарбиясы бул кунанында койго иймилди. А? Иймилген тарбиясы зор. Неме тартат, кош тартат. Культиваторго жүрөт. Жакшы экен. Ден соолук баары мыктыбы? Баары мыкты. Баасы канча, Бекман? Баасы 350. Болду. Номурду айталы. +996 77 777 74 74 73 73 48. 48. Өзүңөрдүн үйүрдөн. Ооба. Кол бала сынакы. Мынау маңдайы. Омуру. Айгырбай жүрөт, себеби кунанында Hı? бош жүрүп алып тайтулаң менен жүрүп үйрөнүп калды да бул. Туяктарын чоңдугун карачы. Айгырбай жүрөт. Мындай жер наргы арт жагы чоң экен. Мына курсакты, мына сорду. Ой деле. Жагы. Азуусу, азуу сайыптыр, э? Сайыптыр. Алды жагы. 4 жаш жаңасы. Ооба. Үстүндө жок экен бирок. Өкмөт эми үстүндө мына көрүнүп көрүнбөс бар экен да. Үстү толобу? Толо үстү. Кийип көргөн адам. Үстүнө чыкканда башка жерде башка. Бурчу. Бурулгандар да тезби? Жоондугуна караганда жеңилдиги жакшы окшойт. Жарайт, жарайт, кайта бер, э?